Саламатсыздар, урматтуу көрөрмандар, бүгүнкү дарымета токтурубуздун меймандары бул сиздер билген Эмир Абдиманович Зылпуев, бул юстиция Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинин юридикалык жактарды каттоо башкармалыгынын жетекчиси. Жана Шерибкулов Замирбекович Маматкана, бул жетектөөчү адис, ошол эле башкармалыктын жетектөөчүсү адиси. Бүгүн актуалдуу бир темалардын бирине сиздердин маалымат бермекчи. Эмне дегенде юридикалык жактарды каттоо темасы ар дайым актуалдуу болуп турат. Эмне дегенде улам өзгөрүлүп турат ушул тема. Эң алгачкы ушу Эмир Абдиманович, сизге сөз берсек, ушул темада юридикалык жактарды каттоодо кандай жаңылыктар бар, кандай өзгөрүүлөр бар? Саламатсыздар, урматтуу радио угармандар, телекөрүүчүлөр, медиа манастын көрөрмандары, биринчиден сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушул актуалдуу темага бизди чакырып, ушул жарандарыбызга бир аз болсо да маалымат берген мүмкүнчүлүк түзүлгөндүгүнө. Айта турган болсок, бүгүнкү күндө юстиция министрлиги тарабынан бир жакшы бир негизги мамлекеттик деңгээлде ушул өкмөттүн коюлган пландарынын негизинде жакшы бир жаңылык иштери болуп атат. Бул бүгүнкү күндө өзү билесиздер, каттоо бүгүнкү күндө жанагы кагаз жүзүндө жүргүзүлөт. Ал эми келечектеги азыр кылып аткан иштерибиз бул юридикалык жактарды электрондук түрдө онлайн каттоону киргизүүнүн үстүндө иштеп атабыз. Кудайым буюрса, ушул система ишке кирип калган болсо, жарандар үйүнөн чыкпай эле интернет аркылуу өзүнүн ошол түзүп жаткан юридикалык жагын интернет аркылуу эле каттап, ошол каттоочу органга келбей эле койсо болуучу мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Ошондой электрондук түрдө болот дегенде, ошол жана жоопкерчилиги чектелген коомдорго тийиштүүбү же жалпы юридикалык жактарга тийиштүү болобу? Ооба, жакшы суроо бердиңиз. Бул онлайн каттоо системасы бүгүнкү күнү эки этап менен жүрүп атат. Биринчи этапы ошол сиз айткандай жалаң гана коммерциялык уюмдар, жалаң гана каттоо, биринчи каттоо. Ал эми ошол юридикалык жактарды, филиалдарды, өкүлчүлүктөрдү, ошонун арасында коммерциялык эмес уюмдарды, филиалдардын баардыгын каттоо, кайра каттоо жана алар иш аракетин токтотууну каттоонун баардык үч жанагы процедурасы жол жобосу дагы толугу менен киргизилүүсү бул экинчи этап менен жүрөт. Анысын биз экинчи этапты Кудай буюрса 2020 жылга чейин аяктоого аракетти кылабыз. Ал эми биринчи этап ушул коммерциялык уюмдарды биринчи каттоосун гана бул ушул 2018 жылы ишке киргизгенге, система ишке киргизгенге аракетти кылабыз. Азыр биздин ушул программалык ошол обеспечениебиз, ушул программабыз сентябрга чейин бүтүүнү азыр пландаштырып атабыз. 80% бүгүнкү күндө даяр. Ал эми ошол онлайн каттоо ишке толугу менен кириш үчүн сөзсүз түрдө ченемдик укуктук актылар даяр болуш керек. Биринчиден бул ошол юридикалык жактарды каттоо жөнүндө мыйзам өзгөртүүлөр киргизүү жана ошол онлайн каттоону жол жоболоштурулган мыйзам актыларынын астындагы долбоорлор иштеп чыгылыш керек. Бул ошол өкмөттүн токтомун бекитилүүчү жоболор. Бүгүнкү күндө мыйзам долбоор толук мамлекеттик органдардын арасында макулдашуудан өтүп процедурасы бүттү жана коомдук талкуу процедурасы да бүттү. Азыр биз ошол келип түшкөн сын пикирлер, сунуштардын үстүнө иштеп атабыз. Мыйзам долбоорун толуктап иштеп даярдап, аны Кудайым буюрса өкмөттүн кароосуна ушул август айында киргизебиз. Жана мыйзам долбоору кабыл алынгандан кийин анан биз тиешелүү өкмөттүн токтом менен бекитилүүчү жоболорду иштеп чыгып, аларды кароого киргизсек, ошону менен ошол депутаттар колдоп мыйзам кабыл алынып жана президент өз колу коюп берсе, ошол мыйзам биз сунуштап атабыз 6 айдан кийин күчүнө кирет деп. Анткени ага чейинки баягы даярдоочу процедуралар бар, жол жоболор, ошолорду бүтүрүп анан 2019 жылы толугу менен ошол коммерциялык уюмдарды каттоо системасы, онлайн каттоо системасы ишке киргизүүнү биз пландаштырып, ошонун үстүнөн азыр тыгыз иш алып барып атабыз. Жакшы жаңылык экен. Ошону менен кошо, мисалы, мөөнөттү муруку бойдон калмакчы. Ал жерде сөзсүз түрдө коммерциялык, негизи эле онлайн каттоо болгондо мөөнөттөрүнө сөзсүз түрдө баягы таасир тийгизет кыскарышына. Анткени ооба, эми азыр мисалы бүгүн деле коммерциялык уюмдарды каттоо бул жанагы финансы кредиттик мекемелерди кошпогондо 3 күндү түзөт да, 3 күн, 3 жумуш күн түзөт. Ал деле кыска мөөнөт. Ошол себептен биздин бүгүнкү күндөгү каттоо процедурасы бир кыйла жеңил болгондуктан, мисалы өзү билесиздер, жанагы
Дүйнөлүк банктын бизнести жүргүзүү рейтингинде биз ошол ишканаларды каттоо рейтингинде биз быйыл 29-чу орунда турабыз. 180 мамлекеттин ичинен. Бул өтө жакшы көрсөткүч. Ал эми онлайн каттоо киргизип калса, бул каттоо жол жобосу дагы жеңилдештирилет. Мен ойлойм, ошол рейтингде биз дагы көтөрүлөбүз биринчи тепкичке. Ошондуктан сөзсүз түрдө ушул электрондук түрдө каттоо болгондо албетте жеңилдиктер болот. Кайрадан бир баягы мамлекеттик органдарга, башка мамлекеттик органдарга баруулар же башка мамлекеттик органдардан кошумча документтерди талап кылуулар уже ошол киргизүү менен токтотулат. Ошон менен бир кыйла жеңилдиктер болот. Эң жакшы. Жакшы кабарыңыз бар экен. Сиздерге ошо юридикалык жактарды каттоо процедурасында жаңылыктар менен сизди Эмир Абдыманов менен Жылпуев бул юридикалык жактарды каттоо башкармалыгынын жетекчиси Эмир Абдыманов менен Жылпуев тааныштырып кетти. Эмнеси азыр сөздү Шеримкул Замирбекович Мамытканова берели бул жетектөөчү адис. Жалпысынан юридикалык жактарды каттоо кайсы ченемдик укуктук актылар негизинде жүргүзүлөт? Саламатсыздарбы, урматтуу радио угармандар. Рахмат сурооңузга биринчиден. Ченемдик укуктук актыларды биринчи сөз алып кетсек, бул Кыргыз Республикасынын юридикалык жактарды каттоо, филиалдарды жана өкүлчүлүктөрдү каттоо мыйзамы. Бул эң негизги биздин мыйзам болуп эсептелет. Андан тышкары биздин дагы башка локалдуу актыларыбыз бар. Кыргыз Республикасынын ошондой эле эң негизгиси ушул төмөнкү айтылган мыйзам менен колдонобуз. Негизинен ушу юридикалык жак дегенде биз кимдерди мындай аймалай алабыз? Эмне дегенде мисалы бир аз маалымат алып кеткенде жана коммерциялык уюмдар мисалы 3 күн ичинде финансы кредиттик башка 1 мөөнөттүн ичинде катталат экен. Мисалы ошондой сыяктуу мисалы акционердик коомдор, дагы кайсы кооперативдер, кандай түрлөрү бар, алардын мөөнөттөрү мындай айырмаланышы барбы мисалы? Сөзсүз айырмасы 6-беренин негизинде мен төмөнкү айтылган мыйзам негизинде мөөнөттөр бөлүнөт. Бул коммерциялык мекемелер 3 иш күндө катталат. Ал болсо некоммерческий организациялар бул 10-10 күндү түзөт. 10 иш күндү түзөт. Мөөнөттөрү ушундай болуп бөлүнөт. Мен толуктап кетсем Шарымкулдун айткан сөздөрүнө негизинен демек коммерциялык уюмдар жана биз атап өттүк ошол финансы кредиттик мекемелерди кошпогондо 3 күндө түзөт каттоо. Эгерде ошол коммерциялык уюм мейли ал жоопкерчилиги чектелген коом формасына түзүлгөн болсун, мейли ал акционердик коомдун формасына түзүлсө деле, эгерде ал ошол кредиттөө системасы менен иштей турган болсо, анда анын каттоо мөөнөтү 10 календардык күн болот. Ал эми саясий партиялардын каттоо мөөнөтү бул 30 күндү түзөт. Юридикалык жактардын жалпы бардык юридикалык жактарды филиалдар өкүлчүлүктөрдү жоюунун мөөнөтү бул 7 жумушчу күн. Ал эми юридикалык жактардын ошол чет өлкөлүк юридикалык жактардын жана чет өлкөлүк катышуусу бар юридикалык жактардын филиалдарынын өкүлчүлүктөрүн каттоо мөөнөтү 10 календардык күн. Ал эми мисалы ошол эле Кыргыз Республикасынын аймагында катталган биздин юридикалык жактарыбыздын филиалдар өкүлчүлүктөрүн каттоо мөөнөтү 3 күн болот. Ошон менен мөөнөттөрүнүн айырмачылыгы. Жалпы массалык мисалы каражаттары кандайча катталыш керек? Алар юридикалык жак катары катталыш керекпи же болбосо мындай жеке киши да катта алабы? Өтө жакшы суроо бердиңиз. Биздин көп жарандар деле керек болсо ошол кээ бир ушул мамлекеттик органда иштеген кишилер деле айырмалап биле албайт. Бул массалык маалымат каражаттары бул юридикалык жак болуп эсептелинбейт. Бул болгону ошол экономикалык ишкердиктин түрү гана. Мисалы теле берүү, радио берүү, радио уктуруу деп азыр жаңы мыйзамга өзгөртүү киргизилди. Бардыгы радиоканал, телеканал болупчу. Ал эми алардын ишмердүүлүгү ошол радио уктуруу, теле көрсөтүү, журнал, газет, ошол массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам бар. Ал жерде эмнелер ушул массалык маалымат каражаты болуп эсептелинет экендигинин тизмеси бар. Аларды каттоо юстиция министрлигине жүктөлгөн. Бүгүнкү күндө мына жакында мыйзам кабылданып күчүнө кирди. Мурда 30 күндө катталса, азыр 10 жумушчу күндө катталат. Мөөнөттөр кыскартылды. Андан сырткары юстиция министрлиги бүгүнкү күндө тиешелүү жумушчу топту түзүп жатат. Жумушчу топтун биринчиден болгон милдети ошол жаңыдан ошол массалык маалымат каражаттарын каттоо жөнүндө жобону жаңылап
жаңында башкадан кайра иштеп чыгуу. Анткени массалык маалымат каражаттарын каттоо тартибин жөнгө салган жолу 92-жылы кабылданган. Ошодон бери бүгүнкү чейин өзгөртүү киргизилген эмес, эски нормалар, эски ченемдер камтылып калган, ошолор жаңылап бүгүнкү күндөгү мыйзамдарга ылайык келтирүү боюнча иштер жүргүзүлөт. Анан дагы бир азырынча балким айтканым эртерээк болор, бирок мындай бир менин жеке пикирим болуп атат. Азыр ошол мыйзамдарды талдап анализдегенде бир менин жеке пикирим азыр макулдашууну ошол жумушчу түзүлсө ошол суроону коелу деп атабыз. Мисалы жана айтпадыңызбы, массалык маалымат каражатын жеке жактагы түзө алат, мисалы жаранын катары же жанагы юридикалык жакты түзбөстөн өзүнүн ишкердигин жүргүзгөн жаран, мисалы баягы бизде жеке ишкер деп коебузго, индивидуальный предприниматель же юридикалык жак түзө алат да. Ал эми мындай телеканал, радиоканалдар жалаң гана юридикалык жак гана түзө алат. Демек бул ошо массалык маалымат каражатын биз ишкердик, экономикалык ишкердиктин түрү караганда, мисалы ошол эле курулуш жүргүзүү же соода сатык кылган ишкердиктердин түрлөрүнүн арасында ошол массалык маалымат каражатын ишкердигин караганда бул болгону ишкердиктин түрү болуп атат. Демек муну канчалык деңгээлде каттоо керек эмес. Балким аны ошол аларды түзүп аткан юридикалык жак болобу же жеке ишкер болобу, аны ошол ишкердикке жанагы уруксат алуу менен гана ишти жүргүзүү деп ошол системаны киргизсекпи деген азыр ойлор болуп атат. Ошол ушундай суроолорду Кудайым буйруса жана мен өткөн жумуш топ түзүлсө ошонун негизи алкагында карап иликтеп чыгып, эгер туура болсо өкмөткө сунуштайбыз, эми туура эмес же колдоо таппаса анда бүгүнкү деле система менен иштей берет. Жакшы. Ошондо мисалы коммерциялык уюмдар жана коммерциялык эмес уюмдар мисалы кайсы жерден катталыш керек? Ал мисалы жергиликтүү областтык жана юрисдикциянын бөлүмдөрүндөбү же болбосо түзмө түз юрисдикция министрлигине кайрылыш керекпи? Кимге кайрылыш керек? Шеримкул, сизге сөз берсем кандай дейсиз? Рахмат, чоң рахмат сурооңузга. Биринчиден юридикалык жактар бул юридикалык дарегине байланыштуу катталат. Юридикалык дареги эң негизги үлгү катары алып кетсек, эгер Бишкек шаарында жайгашса жана уюштуруучулар Кыргыз Республикасынын жараны болуп саналса, бул сөзсүз түрдө Чүй областынын, то есть Бишкек аймагынын тегерегинде Чүй Бишкек башкармалыгында катталат. Эгерде уюштуруучулардын ичинде чет өлкөлүк жаран бар болсо, бул сөздөн түз борбордук аппаратта биздин юстиция министрлигине катталат. Ошол коммерциялык эмес коомдук уюмдар үчүн да ошондой жобо, ошондойбу? Бул жобо, ооба, туура айтасыз. Бул юридикалык жактарга жалпы каралат. Бирок саясий партияларга тиешеси жок. Саясий партиялардын баардыгы Кыргыз Республикасынын жарандары менен гана түзүлөт. Ошондуктан саясий партияларды каттоо министрликтин борбордук аппаратына жүргүзүлөт. Урматтуу көрөрмандар, министерство Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинен башкы баранда ошол жерде юридикалык жактарды каттоо деген өзүнчө бөлүм бар экен. Ошол жерде сиз мисалы типтүү уставтардын үлгүлөрү, каттоо арыздарынын формасы жана каттоо үчүн алына турган акы, юридикалык жактарды филиалдарын өкүлчүлүктөрүн каттоо жүргүзүүнүн тартиби, юридикалык жактарды каттоонун тартиби жөнүндө салган ченемдик актылар жана башка темаларда ошо темаларды кененирээк окуп кирсеңиздер болот. Мисалы ошолорду деле жана жоюу тартибинде да бир аз өзгөрүүлөр бар. Мисалы ошол эң алгачкы мисалы социалдык фонд өзүнчө дейли жана салык кызматына өзүнчө мындай арыз бербестен азыр түзмө түз биринчи юстиция министрлигине арыз бериш керек, ошондой? Туура, жакшы, өтө жакшы актуалдуу суроону койдуңуз. Негизи юридикалык жакты жоюунун процедурасы, жол жобосу эң биринчи кайрылуучу орган болуп юстиция министрлиги болуш керек. Анткени уюштуруучулар ошол өзүнүн мейли ошол жоопкерчилик чектелген болобу, кайсы бир формада болбосун юридикалык жакты жоюу тууралуу чечим чыгарган күндөн тартып же бул баягы ыктыярдуу жоюу болгон маалда, ал эми мажбурлоо жоюу болгондо сот аркылуу чечим чыкканда сөзсүз түрдө биринчиден юстиция органдарына кабарлама бериш керек. Ал кабарлама мурдагыдай жанагы газеталарга чыгарылбастан азыр бүгүнкү күндө юстиция министрлигинин сайтына жайгаштырылат. Ал сайтка маалыматтар, тиешелүү маалыматтар каралыш керек. Биринчиден ошол биринчи маалымат ушундай юридикалык жак жоюу процедурасында турат жол жобосунда. Экинчи, ошол өздөрүнүн кредиторлору, өзүнө кимдер карыз болсо ошол кишилер
ошол тараптар ошол ликвидаторго, дайындалган ликвидаторго же ошол коомго 2 айдан кем болбогон убакыттын ичинде кайрылып өздөрүн таламдарын баягы чечип алыш керек. Ошон үчүн сөзсүз түрдө 2 маселе коюлат. Биринчиси юридикалык жак жоюу процессинде турат, экинчиси ошол өзүнүн таламдарын баягы талап кылып ушул юридикалык жак жоюлуп жаткан юридикалык жакка кайрылып өзүнүн карыздарын өндүрүп алганга мүмкүнчүлүк түзүү тууралуу алардын дареги, контактылары, ошол телефондору жана канча мөөнөттүн ичинде кайсы жерге кимге кайрылса болот экендиги тууралуу маалымат жайгаштырыш керек. Демек ошол биринчиден кабарлама юстиция органдарын берилет. Берилгенден кийин анан өздөрүнүн жанагы биринчиден ошол салык кызматында, салык органдарында өзүнүн ошол ликвидациялык процедураларын жоюу процедураларын жүргүзүп, социалдык фондто жүргүзүп, анан баардык процедура бүткөндөн кийин ошол 2 айлык минимум ошол кеминде 2 айлык мөөнөт өткөндөн кийин гана өзүнүн карыздары жок болуп, эч кимдин алдында эч кандай бир милдеттенмелери калбагандан кийин гана ошол өзүнүн бухгалтерлик жанагы балансын бекитет. Акыркы ликвидациялык бухгалтерлик балансын бекитет. Анан ошол менен нөл болуп бардыгы чечилгенден кийин анан документтерин архивге тапшырып, анан ошол жана Шеринкул атап өткөн юридикалык жактарды филиалдар өкүлчүлүктөрүн мамлекеттик каттоо жөнүндө мыйзамынын 13-чү беренесинде так көрсөтүлгөн документтердин тизмеси бар. Ошол тизмелерди анан тиешелүү аймактык же борбордук аппаратка алып барып тапшырган күндөн тартып анан 7 жумуш күн ичинде каралат. Документтердин баардыгы туура процедурасы туура сакталган болсо анда тиешелүү мыйзам чыгат жана ошол юридикалык жактардын электрондук базасына тиешелүү маалымат киргизилет. Мисалы жана юридикалык жакты айтабыз, филиалдар анан өкүлчүлүктөр. Филиал менен өкүлчүлүктүн айырмасы эмнеде? Өтө жакшы суроо бердиңиз. Чын айтканда мында көп айырмалабайт кишилер. Айтып коюш керек. Ошол граждандык кодекстин 90-чу беренесинде филиал эмне, өкүлчүлүк эмне экендигин аныктамасын берет. Филиал өкүлчүлүк экөө тең бул юридикалык жактын ал жайгашпаган башка жердеги анын структуралык бөлүмү болуп эсептелинет. Анын филиал ошол юридикалык жактын негизги юридикалык жактын толук же анын жарым жартылай кылган функциясын аткарышы мүмкүн жана анын өкүлчүлүк функциясын аткарат жана анын кызыкчылыгын коргойт. Ал эми өкүлчүлүк анын жанагы ыйгарым укугунда айтканда функциясы бир аз филиалга караганда азыраак, ал болгону анын кызыкчылыгын коргойт, анын ошол өкүлчүлүгүн гана кылып берет. Мисалы чет өлкөдө катталган юридикалык жакты айтсак, мисалы Россия Федерациясында же башка өлкөдө же ушул эле СНГ мамлекеттеринде болгон башка бир мамлекетте катталган юридикалык жак бизге филиалын каттаса, анын дагы ишин бул жакта жүргүзө берет. Өкүлчүлүк болсо анын болгон анын кызыкчылыгын бул жакта коргоп, анын өкүлчүлүгүн гана ишин аткарат. Жакшы. Шеримкул Зембербекович, сизге суроо. Мисалы ошол эң алгачкы мен жоопкерчилиги чектелген бир коом ачайын деген бирге мындай суроолор, талаптар көп болот да, негизгиси ошондой. Мисалы ошол киши ошону каттоону билбеген киши, юридикалык билими жок дейлик да, ошону эмнеден башташ керек? Кандай документтерди алып барыш керек биринчи? Кайсы жерге алып барыш керек? Ошону мындай этап этап менен айтып берели. Чоң рахмат сурооңузга. Биринчиден айтып кетсем, бул 11-чи берене юридикалык жактарды каттоо башкармалыгынын жана өкүлчүлүктөрдү каттоо мыйзамында жазылган. Бул жакта тартиби жазылган жана кайсыл документтер юстиция органына алып келинши боюнча жазылган. Эң биринчиден кайсы документтер келет, ошонун тизмесин айтып берсем. Бул арыз Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен бекитилген арыздын формасы бар. Муну биздин официалдуу сайттан же юстиция органдарынан алсаңыздар болот. Экинчиден бул чечим кабылданат. Уюштуруучулардын чечими ошо юридикалык жакты түзүү жөнүндө чечим кабыл алынат. Үчүнчүдөн паспорттун көчүрмөлөрү келинет. Жана ошондой эле уюштуруучулар өзлөрү келип, юстицияга келип тапшырышы мүмкүн документти же ошол эле доверенность менен бериши мүмкүн. Ошол документтер талап кылынат көбүнчө. Эме боюнча айтып кетсек, кайсы органга, кайсы орган юстицияга тапшырат боюнча айтып кетсек, төмөнкү айткандай, эгер чет өлкөлүк жаран катышуучу бар болсо, бул борбордук аппаратка, биздин юстиция министрлигине келет. Эгерде биздин Кыргыз Республикасынын жарандары болсо, бул юридикалык адресине байланыштуу. Эгер Ысык Көлдө жайгашкан болсо, юридикалык адреси бул Ысык Көл облусунун юстиция министрлигине барып тапшырат.
Дейлі, мисалы, ушыл юридикалық жақты, сіз айтатқанда, мисалы, ұйыштырушыларды атасы, анан ұшыл менен қошо, мисалы, бір терминді жолғат, мисалы, қатышушылар. Ушыл ұйыштырушылар мен қатышушылардың айырмасы емінеді? Айырмашылды ле жоқ. Негізі, ұйыштырушы деп біз жаңағы бірінші негіздеп атқан кішілерді, түп-түп түзіп атқан кішілерді ұйыштырушылар деп тіле келеді. Мызамда жаңағы қашаның ішінде қатысушылар деп келеді. Мысалы, біріншіле бардық коммерциялық болу, коммерциялық емес ұйымдар болған ле бардығы бірі ұйыштырады. Демек, ұйыштырушы бірінші этаптағы қаттауды. Ал емі кейін ұйыштырушылар өзгеруші мүмкін. Алардын курам өзгөрүшү мүмкүн, бирөө чыгышы мүмкүн, бирөө кириши мүмкүн. Ошол учурда катышуучу деген термин колдонула берет. Ал эми коммерциялык эмес уюмдарда, мисалы, баягы мүчөлүккө негизделген коммерциялык эмес уюмдар болушу мүмкүн. Бул ошол эле саясий партиялар, коомдук бирикмелер. Аларда каттаганда уюштуруучу деген уюштуруучу статусу болот. Ал эми катталгандан кийин алар баягы мүчөлүк статусуна ээ болуп калат. Анткени мүчөлүктөр өзгөрүшү мүмкүн, бирөө кириши мүмкүн, бирөө чыгышы мүмкүн. Ошондуктан ал жерде катышуучу же уюштуруучу деген термин катталгандан кийин аларга колдонулбайт. Мисалы, өздөрүн жалпы чогулуштарын өткөрүзгөндө коомдук бирикме болсо, алар ошол коомдук бирикменин жалпы мүчөлөрүнүн чогулушу деп. Ал эми коммерциялык уюм болсо, мисалы, ошол эле жоопкерчилиги чектелген коом болсо, анда ушундай бир юридикалык жактын жоопкерчилиги чектелген коомунун жалпы катышуучуларынын чогулушу деп же протоколу деп ушундай чечим чыгара берет. Мисалы, жана коомдук бирикмелердин жана болбосо коомдук фонддун мисалы катышуучулар же уюштуруучулар алмашкан учурда мисалы кайра каттоого тийиштүүбү? Коомдук бирикмелер, саясий партиялар, жалпы эле жанагы мүчөлүккө негизделген коммерциялык эмес уюмдар болсо, алардын эгерде мүчөлөрү өзгөрсө, кирип чыкса, алар кайра каттоо өткөрүүгө милдеттүү эмес. Ал эми коммерциялык уюмдардын арасынан жанагы жоопкерчилиги чектелген коом же коммерциялык кооператив, дагы башка ушундай бир учурлар болгондо жанагы мүчөлүк эмеске болбо мүчөлүк эмес же жана пайшиктер болбогон юридикалык жактарда жанагы хозяйственное общество деп коет, ошол чарбалык коомдор. Бул ошол жоопкерчилиги чектелген коом, жоопкерчилиги жанагы командиттик шериктештиктер бар, дагы башка формаларында алар катышуучулар өзгөргөн учурда кайра каттоого жатат. Ал эми акционердик коом болсо, акционерлер өзгөрсө, ал кайра каттоого жатпайт. Ал болгону ошол өздөрүнүн реестрде кармоочулары бар. Ошолордо өздөрү каттоосун жүргүзүп, жанагы акционерлер өзгөрө берет, ал эми юстиция министрлигине кайра каттоого келбейт. Мисалы, ушул юридикалык жактан консультация алуу үчүн кээде биздин жарандар ушул жана интернет форумдарды колдонушат. Ал жерден мисалы суроолорду берип, анан ошол адистерден жооп алганга аракет кылышат да. Мисалы, түзмө-түз юстиция министрлигине болобу же жана башкармалыктарда мындай регионалдык башкармалыктарга кайрылыш үчүн мисалы электрондук түрдө кайрылууга мүмкүнчүлүк барбы, адрестер барбы, кандайча мисалы жооп ала алышат? Рахмат, мен жооп койсом. Төмөнгү айтылгандай эле биздин официалдуу сайтыбыз бар. Ал жакта юридикалык жактарды каттоо башкармалыгы бөлүгү бар. Биздин жарандар жана ошол жака кирип толук маалымат алса болот. Ал жакта биздин кызматкерлердин телефон номери жазылган жана ошол биздин территориалдык аймактагы юстициянын номерлери жазылган. Ошол даректерге кайрылса болот. Андан сырткары мен кошумчалап коеюн, андан сырткары ар бир мамлекеттик органдын ошол эле биздин аймактык башкармалыкта өзүнчө мамлекеттик орган болуп эсептелинет. Ошондуктан алардын да өзүнүн электрондук даректери бар. Ошондуктан өздөрүнүн кайрылууларын ошол жарандардын кайрылууларын кароо жөнүндөгү мыйзамдын негизинде ар бир мамлекеттик органга жаран электрондук түрдө же кат жүзүндө кайрылууга укуктуу. Ошондуктан алар электрондук түрдө кайрылса да болот же кат жүзүндө кайрылса болот. Электрондук кайрылуунун деле кат жүзүндө кайрылуунун деген мөөнөттөрү экөө бирдей эле, экөөнө тең бирдей мыйзам талап кылган мөөнөттөрдө, мыйзам талап кылган тартипте жооп берген милдеттүү болот. Ошондуктан кайсы маселе болбосун, мейл, телефон аркылуу болсо деле же электрондук аркылуу болсо деле кайрылса мамлекеттик органдар ошонун ичинде юстиция министрлиги эле жооп берген милдеттүү болот.
Мисалы кезтерді юридикалық қызмат бөлімін ашқанда, жана рекламалар бөлімін ашқанда, ошыл айрықша ошы жокерчелек чектелігін қоғымдарды, жол болсы, жана қоғымдық бірікмелерді қаттығы жардан берем деген юридикалық қызматтар көрсетілі. Алардың жана қызмат ақысы мұндай біраз жоғырырақ. Бірок, мұндай түзметісі, адам өзі жана сіздің сайтыңыздан қарап, типті уставтың емесін формасын алып, арысының формасын алып, өзі толтыру үлі, анан келіп ақысын төлейді дегенде ақысы қанша? Өте жақсы сұрау бердіңіз. Өте жақсы сұрау бердіңіз. Өте актуалды мәселе. Бүгін күнде біз біріншіден ошол іште азыр жүргізіп отырбыз. Жаран өз мейлі ал юридикалық өзінің жаңағы білімі болсын, болбосун, ал өзінің юридикалық жағын қаттоодо біреудің жардамына муктаж болбогондой шартты түзүү бул биздин бирден бир милдетибиз. Туурабы? Ошондуктан биз азыр күндө бардык юридикалык жактардын уюштуруучулук формаларындагы юридикалык жактардын түрлөрүнө каттоодон баштап кайра каттоо жоюуга кандай документ керек болсо ошонун баардыгын тизмесин ошонун баардын үлгүлөрүн даярдап туруп сайтка жайгаштырып китепчелер чыгарып туруп таркатайлы деген үстүндө иштеп атабыз. Анткени сиз өтө жакшы айттыңыз, ошол эле жанагы юридикалык кызматтарды көрсөткөн ар кандай фирмалар бар, алардын ставкалары да жогору болушу мүмкүн, эми алар өздөрү билет кандай бааны коет. Бирок жанагы жарандарга бир башка бир туура эмес маалыматты берип ошону улам жарандар юстиция министрлиги коррупцияга малынып калган, анан ошол каттап атканда акча бермейче бүтпөйт деген түшүнүктөр калыптанып калган. Ошондуктан биз ошол нерсени жок кылыш үчүн бүгүн элдерге жарандарыбызга толук мүмкүнчүлүктү берип коюунун үстүнө иштеп атабыз. Эч ким муктаж болбосун. Мейли ошол эле юстиция министрлигинин кызматкерлерине кайрылып, мага ошону даярдап берип койсоң акысың акын төлөп берейин дебей тургандай кылып, баардык формалардын үлгүлөрүн даярдап ачык чыгарып коебуз. Ошону менен биринчиден кайсы бир деңгээлдеги коррупциялык тобокелдик жок болот. Экинчиден жарандарга жеңилдиктер пайда болот. Ошондуктан бул бизден бир биринчиден милдетибиз. Экинчиден жанагы онлайн каттоо киргизген болсо ал жерде эч бир кыйынчылык жок. Ал жерде жанагы суроолорду толтуруп бара берсе эле тиешелүү маалыматтар керек болот, толтурулат, ошону менен каттай берет. Ошон үчүн биздин бирден бир милдетибиз, мен дагы бир баса белгилейм, максатыбыз ушул башкармалыкты мен дагы жетекчилик кылып аткандан ушул мен декабрь айынан бери иштеп атам, ага чейин эле ошол өзү билесиздер, ушу коррупцияны алдын алуу боюнча иштегенбиз. Биздин биринчи максатыбыз юстиция министрлигиндеги болгон терс болгон коррупциялык тобокелдиктерди жок кылыш. Өзү билесиздер, кайсы жерде мамлекеттик кызмат көрсөтүү функциясы болсо ал биринчиден коррупциялык тобокелдикти алып келет. Ошондуктан биздин бирден бир максатыбыз элдерге жеңилдик түзүп, коррупциялык көрүнүштөрдү жок кылып, ачык функцияны ачык жанагы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берүү. Акча маселесин айтпай кеттиңиз, жана акысы каттоо үчүн канча? Каттоо үчүн алына турган биз ошол мамлекеттик кызматтын акысы болгону 426 сом каттоого. Кайра каттоонуку деле ошол эле сумма, ал эми жоюуга 400 канча эле 406 сом төлөнөт. Болду, андан башка юстиция органдарына акча төлөнүп кайсы бир талап акчалар талап кылынбаш керек. Эгерде кокустан бирөө башка да акча кошумча акча талап кылып атканбыз, сөзсүз түрдө түздөн түз мага чыксаңыздар болот. Менин телефон номерим 776 30 55 44, телефон ошол эле жумуш ошол телефонубуз 65 81 94, жана ар бир юстиция башкармалыктын өзүнүн жетекчилери бар. Юстиция министрликте коррупцияны алдын алуу боюнча ыйгарым укуктуу бар Амельченко Килим Сергеевич. Ошол кишиге түздөн түз ушундай мыйзамсыз көрүнүштөр болгондо түздөн түз чыгыңыздар, ар бирине баягы ыкчам түрдө иш жүргүзгөнгө биз кепилдик беребиз. Кээ бир учурларда ошол интернет аркылуу жана осо жана жоопкерчилиги чектелген коомдун мисалы типтүү уставын мисалы башкалардыкын бирөөсүн көчүрүп эле мындай жана рефератты көчүргөн сыяктуу эле ошону бири бирине салып эле эмете беришет да. Анан сиздин ошо сайтыңызда типтүү устав бар экен, ошону мисалы башка бир россиялык дейли же башка бир өлкөлүк сайттарынын уставтарын көчүрүүгө канчалык кажети бар мисалы азыр мында? Негизи коммерциялык уюмдар каттоодо бүгүнкү күндө биз уставтарды талап кылбайбыз. Бизге кереги жок. Каттоого болгон жана Шерімкул айтып өттү, үч эле документ керек. Үч күн үч эле документ керек. Биринчи каттоо арызы, чечим, паспорттун көчүрмөсү. Эгер жаран өзү келип тапшырса, уюштуруучу болуп аткан кишилер өздөрү келсе, колун нотариалдык түрдө көлөндүрүп эле тапшырса болот. Ал эми өздөрү эмес башка бирөө аркылуу тапшырса же чет өлкөдөн жөнөтсө, анда колдорун көлөндүрүүгө милдеттүү болуп калат. Ал эми уставтарды ошол финансы кредиттик мекемелерди кошпогондо уставтарын бербей эле койсо бизге бербей койсо болот, бизге каттаганга кереги жок. Ошондуктан сиз айткан маселе
жоопкерчи чектелген коомун үлгүсүн алсак, алдын типтүү уставы өкмөт токтомун бекитилген, ал эми көп тил айырмачылык жок. Мисалы ошондо юридикалык даректи каттоо кандай болот анда? Сөзсүз түрдө ал ошол жанагы уставта көрсөтүлгөн негизги маалыматтар бизге ошол чечимге, түзүп жаткан чечимге чыгарылган да. Юридикалык дареги, уюштуруучулар ким, алардын жашаган дареги, ошол уставдык капиталдын өлчөмү, алардын үлүштөрүнүн өлчөмү канча, ким жетекчи болуп дайындалып атат, уставта көрсөтүлгөн маалыматтар бул жака чыгарылды, демек бизге уставтын кереги жок. Анткени типтүү устав өкмөттүн токтомунда бекитилген, ал эми мыйзамдарда толук уставтарда эмне талаптар көрсөтүлгөн, көрсөтүлүш керек экендиги баардык каралган, ошондуктан биз аны каттоого албайбыз. Ал эми жана Россия Федерациясынын уставтарын көчүрүүгө деп атасыз, алардын мыйзамдары бир аз башкачараак, бирок жалпысынан окшош эле. Бирок эки ошол каттоо атканда бизге көрсөтөт. Бул ошол түзүлүп жаткан юридикалык жак типтүү уставтын негизинде иш алып барат же өз алдынча иштелип чыккан уставтын негизинде иш алып барат деп биз ошол каттоо арызында белгилеп коет. Ошол негизине биз билебиз, демек бул өзү уставты бекитиптир же типтүү уставтын негизинде иштетет деп болду. Ошону менен процедура жеңил. Жакшы, юридикалык жактарды каттоодо дагы бир маселени аталышы боюнча. Мисалы, аталышы окшош болсо болобу же кандайча аны мындай күн мурун текшерсе болот, мисалы жана чечимди жаза электе бир кандайдыр бир чөпүрөлү фирмалык аталышы боюнча кандай текшерет, ал жол жобосун айтып берели. Биринчиден чечим түзө элек чейин эле биздин юстиция органына келип ошо тандаган фирмалык аталышын мындайча айтканда резерв кылышканга укуктуу ар бир жаран. Келип форма бар, форманы толтуруп берип специалисттерге берсе алар текшерип беришет. Эгер бирдиктүү биздин юридикалык жактар маалыматында андай аталыш жок болсо, биз аны резерв кылып сөзсүз кайтарып беребиз. Ошонун негизинде жаран тапшырып документтерин ошол аталыш менен алганга тийиштүү. Жана экинчи жообусу бар, бул биздин официалдуу сайтта электрондук база жайгашкан. Бул ар бир жаран өзү кирип текшергөө милдеттүү. Ошол кайсыл фирмалык аталышты тандайт, ошону милдеттүү текшерип алса болот. Жана ошондой эле айтып кетиш керек, биздин юстиция министрлигине жана мыйзамдар боюнча фирмалык аталыш кыргыз тилинде жана орус тилинде бизге тапшырылат. Жана башка чет өлкөлүк тилдерде биз кабыл ала албайбыз. Ушул себептен эң маалымат катары айтып кетели, кыргыз тилинде жана официалдуу орус тилинде тапшырылат документтер. Эң жакшы. Аталышы боюнча да кошумча, эгерде мурун катталган юридикалык жактын аталышы жаңы түзүлүп аткан юридикалык жактын аталышына окшош болуп калса, анда биз аны каттай албайбыз. Каттоодон баш тартылат. Жанагы аналогиялык фирмалык аталыштар деген термин түшүнүк бар. Эгерде аналогиялык болуп окшош болуп эсептелинет, эгерде алар баардык элементтери менен окшош, мисалы Осо Манас бар, Осо Манас деп дагы келсе, анда биз аны каттай албайбыз. Анткени баардык элементтери окшош болуп атат. Бирок Осо Манас бар, бирок Осо Манас KG десе, анда бул башка юридикалык жак болот, ошону менен катталса боло берет. Бирок Осо Манас аталышында да бир өзүнчө бир жобо бар. Ооба, мен азыр мисал келтирип койдум да, а негизи сиз туура айттыңыз, Манас деген сөзгө колдонгонго, улуттук деген сөздү колдонгонго, Кыргыз Республикасынын толук жана кыскартылган аталыштарын колдонгонго чектөөлөр бар. Кайсы бир деңгээлде ошол чектөөлөр аткарылса, анда аны каттаганга болот, ал эми ал талаптар аткарылбай калса болбойт. Мисалы Кыргызстан Кыргыз Республикасы деген сөздү колдонгонго болобу, болбойбу? Болот, эгерде бул мамлекеттик мекеме болсо же муниципалдык мекеме болсо болот, же мамлекеттик органдар. Ал эми бул коммерциялык уюмдарды айтып атам да, мамлекеттик мекеме же муниципалдык мекеме болсо. Ал эми башка коммерциялык уюмдар, мисалы Осо бир кандай дейбиз, бир нерсе Кыргызстан десе, анда Кыргызстан деген сөздү колдонуш үчүн анда анын уставдык капиталынын өлчөмү 5 миллион болуш керек. 5 миллион уставдык капитал болсо гана Кыргызстан деген сөздү колдоно алат. Эгерде уставдык капитал 100 сом, 1000 сом болсо, 5 миллион болбосо, анда ал сөздү колдоно албайт. Бирок болот, эгерде чет өлкөдө түзүлгөн юридикалык жактар бул жерде өзүнүн ошол кошумча өзүнүн астындагы юридикалык жакты түзүп аткан болсо же чет өлкө жарандар Кыргыз Республикасынын территориясында, аймагында юридикалык жакты түзүп аткан болсо, анын ошол жерде жайгашкандыгын тастыктоо максатында гана Кыргыз Республикасы деген сөздү колдонсо болот. Мисалы кандай дейбиз, Керемет Кыргызстан десе болбойт.
керемет в Кыргызстане десе, же Кыргызстанда керемет десе, анда ошол Кыргызстанда экендигин тастыктоо үчүн ушул сөз колдонсо болот. Башка учурда болбойт. Ошондой аналогиялык аталыштар болуп калган маалда биз каттоодон баш тартабыз. Ошондуктан жарандар баягы биз сунуштайт элек, ошол эгерде өздөрү өз алдынча текшере турган болсо, ошол шерин кылып айтканда биздин сайттан текшерип, эгерде сайтта мындай бир түшүнбөй калышы мүмкүн, эгерде ал жазган аталыш сайттан чыкпаса, демек ал жок. Эгерде чыккан болсо, анда ал катталган болот. Бирок жанагы тыныш белгилер, мисалы үтүр чекит, дагы башка тире, дефиздер, ошолор жанагы өлкөлүк жактын аталышында баягы аналогия болуп эсептелип кете берет. Мисалы ошол эле биз дагы бир мисал катары айтып берейин. Мисалы Манас дегенде мыдан кийин алар үтүр басып үтүрдү коюп, анан кийин калгандарын жазса, анда экөө окшош болуп эсептелине берет. Же мыдан кийин тире коюп калган улап жазса, ал деле окшош болуп эсептелет. Анткени адам окуганда ал ошол эле бирдей болуп окулат. Демек ал Манас үтүр Анас дебейт да, демек ошондой эле үтүрлөр жана тыныш белгилер алар аналогиялык аталышка кирип кете берет. Ошону эске алып коюш керек. Дагы кошумча суроолор пайда болсо, биздин угармандарда жана көрүүчүлөрдө ошо дагы бир ирет ошо сиздин даректериңизди, телефондоруңуздарды айта кетесиздерби? Кимдерге кандай чакайрылса болот? Ошо айрыкча биздин темабызга тийиштүү ошо юридикалык жактарды каттоо темасында. Жарандарда маселе болсо бизге кайрылса болот. Биздин атыбыз Мамытканов Ширимкул Зайырбекович. Телефон номерибиз 0312-64-34-79. Андан сырткары баардыгы эле биздин сайтта жана биздин сайтыбызда ошол юридикалык жактарды каттоого байланышкан кызматкерлердин телефон даректери бар, телефондору бар, ошондой эле аймактык башкармалыктар деле бар. Кайсы бир суроо болсо кайрылып тиешелүү маалыматты алса болот. Менин номерим 65-81-94, 65-64-87 номер аркылуу, 65-64-76 номер аркылуу, 65-34-76 номер аркылуу бул борбордук аппараттын кызматкерлеринин телефондору. Ал эми биздин Бишкек юстиция башкармалыгы 45-47-45-45-47-42 деген номерлер аркылуу кайрылып тиешелүү маалыматтарды алса болот. Жакшы. Ошону менен кошо юридикалык сабаттуулукту жогорулатуу максатында ошо юстиция министрлиги айрыкча видеороликтерде юридикалык жактарды каттоо орусча кыргызча тарткан болчу. Аларды сиз Facebook-тан жана юстиция министрлигинин сайтында көрүп ошондолордун бир аз маалымат алсаңыздар болот. Анан кошумча мындай кененирээк суроо болсо, анан уже түзмө түз же электрондук дарек боюнча же телефондор аркылуу ушул бүгүнкү биздин эфирден катышуучуларына Ширимкул Замирбекович Мамытканов юридикалык жактарды каттоо башкармалыгынын жетектөөчү адиси жана Эмир Абдыманапович Зулпуев бул юридикалык жактарды каттоо башкармалыгынын жетекчиси кайрыкка кайрылсаңыздар болот, же болбосо биздин Манас инфо электрондук дарек белгиси медиа Манас чекит kg дарегине кат жазсаңыздар, биз силердин суроолоруңдорду уже биздин адистерге жөнөтмөкчүбүз. Ошо менен дарамет аттуу уктуруу сонуна чыкты. Сак саламатта туруңуздар. Жакшы кылыңыздар. Рахмат. Радио Манас. Радио Манас.